Evening, ladies, gentlemen. So I want to start my song. When he begins improvising, anyway, you are waiting for a long. Oh, айымдар жана мырзалар, жакшыңа ырдап берейин, кулагың салып турсаңар. Эрге ырдай беремин, мен жака көңүл бурсаңар. Конокту сүйгөн элибиз, конокторду кубантып, анда төгөлүчүң эмибиз. Алинаң эжем, суранам, сөздөрүмдү меймандарга туруп которуп бериңиз. Анын жанында жакын туруңуз. Мен токтоп, токтоп төгөмүн, сиз заматта которуп берип туруңуз. Андай болсо баштайлы. Акын менен, ой, калкым, Алинадай эжеме мага жардам берип жатпайбы? Котормочуну кубантып, калкым алаканын чаппайбы? Акындык өнөр бул өнөр казак менен кыргызда эки элде бар экен, карап көрсөм турмушта. Ырас, меймандар келсең, акындар көргөнүн төгүп ырдашып, көңүлүн берип ургузса. Оң үй бүлөсүн ташташып, 2 апта боюң алыста жакшы ишти башташып, эл үчүн кызмат дегенде чакырган жерге катташып, карапайым калкты булар урматташып, баркташып, ден соолугун ойлогон, жакшылык кылган сайын булардын жүрөктөрү тойбогон. Жана жаныңарга бардым мен, ишканаңардан ар бириңе капталдан назар салдым мен. Баарыңар сонун, мыкты эле, жаныңардан адамдар кубанып сыртка чыкты эле. Көрүм көрүп көзүм кубанып, мына дүүлүгө түштү, бүттү эле. Айланайын доктурлар, дарт көрбөсүн колуңар, ар качандан ушундай ап ачык болсун жолуңар. Ала Тоо элдин бактына ар бириң аман эсен болуңар. From the best things in this life, in the future saves you this charity. From the bad things in this life, saves all of you this charity. That is why for this team in the future, I wish just prosperity. Keep your friendship every day and wish you development day by day. Especially we have the guests. Oh, you are welcome, my dears. All the poor people in the village from happiness today, they could not stop their tears. Even from the poorness, they could not their own illness. Because of these doctors, they found out themselves. That's why we are helping them. Oh, by using this time, I would like to say thanks to Mr. Martin. Blessing, thanks a lot. You will be strong as a sweet as a knife. That's why I wish success and the long life. And the ambassador of our republic, Mrs. Gabriella, my dear. Oh, in our country, many good things you have done. I wish you success and always I would to see you with your mommy. Ben biliyorum ablacım, Türkçe bile biliyor. Bakın herkesine burada hep iyilikler diliyor. Bakın arkadaş dediğin böylece almadan sana vermeli, varmadan sana gelmeli. İşte böyle bakın arkadaş, dost oldunuz kaldınız. Bakın sizi çok sevdim, kalbimi bile aldınız. Devirdadım Türkçemen, түшүнгөнгө билгенге, сүйүнүп турам бул жерге, элчиң айым моминтип энеси менен киргенге, комузга кошуп ырдадым мына көргөнүмдү бир демде. Айланайын, элчи экен, элчилик кылган ишине эгем Кудай жараткан буга узун өмүр берсе экен. Жанында жакын жанашып апасы бирге басса экен, апасы мына өмүрдө 100дөн дагы ашса экен. Ошондой болсун ылайым, жаман сөздөн, көздөрдөн энеси менен бул кызын сактасынчы Кудайым. Эми Алинаң эжем, суранам, бул ырымды жакшылап которсоңуз кубанам. Баягыдан үйүнө бир досу келип калыптыр. Ал досу келип эшиктен: «Карызым бар, акча бер», — деп досунан акча алыптыр. Досунан акча алыптыр. Анан төлөймүн деп карызды ишине кетип калыптыр. Эмне болгон окуя, калкым, кулагыңды салыптыр. Акчасын берип досуна, ой, урматтаптыр, сыйлаптыр. Досу үйдөн кеткенде акча берген жанагы дос үйдө отуруп ыйлаптыр. Аны көргөн аялы жанына жакын келиптир. «Акча берип ыйласаң, эмнеге бердиң, түшүнбөйм», — деп сүйлөнүп анан бериптир. Ошондо жана күйөөсү эмнеге ыйлап бергенин сөзүнүн болуп күйөөсү өй төмөнкүдөй кеп айтат: «Мен акча берген үчүн ыйлабайм, досумдун дос болуп, мен карыз болуп калганын билбептирмин», — деп айтат. Дос болуп туруп досумдун кайгысын билбей калганга башымды кыйнап, мен бүгүн азапка салдым, арманга. Дос дегени чын эле карызын билбей калыпмын, ошого өзүмдү кайгы муңга салыпмын, ошого ыйлап жатамын. Досмун деп коюп досумдун кайгысын билбей калганга өзүмдөн өзүм капамын. Дал ошонун сыңары, айланайын досторум, сөзүмдү жакшы угалы. Достуктун төмөнкүдөй түрү бар, айтайын анда, билип ал. Биринчи достор тамактай тарталат сени жаныңан, эч нерсеге каратпай тамактай дедим, анткени таттуу кебиң арнайсың. Тамактай дедим, анткени тамаксыз жашай албайсың. Тамактай болгон досуңдун да колунан бекем кармайсың. Экинчи достор дарыдай. Ооругандан издейсиң, ансыз деле дарыны оорубасаң ичпейсиң. Дарыдай болгон досуңдун айтканына көнөсүң. Дарыдай досуң болбосо, дардыңды жутуп өлөсүң. Ал эми үчүнчү достор абадай, абаны бирок көрбөйсүң. Аба бар үчүн дем алып жашайсың да, өлбөйсүң. Дал ошонун сыңары кебимдин андан угалы. Достук деген темадан токтобой ырдап жатамын. Мунун айткан себебин ырмаңанда катамын. Достуктун кандай экенин бизге мынтип көрсөткөн мына эжелер узак жашагын. Элчинин мына дос экен, жанында чогуу кош экен. Досумун да бар үчүн элчиң айым ош экен. Андай болсо, келели элчи айымдын досуна, биригип бирге бассын деп, бийиктиктин астын деп. Дос үчүн гана катуураак алакан чаап.